Таких высоких гостей в столярном цехе встретишь не каждый день. Президента здесь ждали с большим нетерпением и хорошо подготовились. Всюду убрано, по такому даже случаю организована небольшая экспозиция того, что здесь производят. Вся продукция изготовлена руками слабослышащих. Производственная мощность невелика. Работа зависит от заказчика, то есть от государства. Именно оно влияет на загруженность и заработную плату персонала. Но в силу обстоятельств цех вынужден сегодня работать без всяких преференций. Участвует в тендерах наравне с другими организациями. Речь идет о сбыте. Будем над сбытом работать. Мы поработаем. Вы только не отставайте. Вот привяжитесь и не отставайте. И мы уже будем точно доводить это до конца. У нас вы в сердце есть нашем. Мы просто, видите, нас жизнь куда-то начинает тянуть, какие-то вещи вот такие вот. Мы должны опять идти к вам. На предприятии трудятся порядка 30 слесарей. Их когда-то здесь обучали, а после трудоустроили. Мирбек Алиев один из таких. Работает здесь уже 2 года. Конечно, большим заработком пока хвастаться не приходится, но это лучше, чем сидеть на одном пособии. Очень сложно найти работу не только нам, но и здоровым людям. С помощью таких предприятий мы можем заработать дополнительные деньги. Те, кто не работает, живут на мизерные пенсии. Подытоживая встречу, глава государства вручил руководству предприятия сертификат на сумму 600 тысяч сомов. Деньги предназначены для расширения производства. Здесь уже давно мечтают выпускать наряду с изделиями из дерева пластиковую продукцию. Мы теперь можем предложить, вот хотите из дерева сделаем, хотите из пластика сделаем. Тем самым мы загрузим работой дополнительно несколько десятков инвалидов по слуху. Но самое главное и приятное – новый государственный заказ. Таково обещание президента. Рабочим предстоит возможность заработать на строительстве многоэтажного жилого дома для инвалидов по зрению и слуху. Президент подчеркнула, что уже сейчас нужно заняться вплотную подготовкой специалистов на производстве. Азилет Бектурсунов, Бактурсун Дүйшенбеков, Общественный первый канал. 20 жаштагы Мирбек Алиев ишканадагы эң кенже жумушчу. Бишкекте лицейлердин биринде устачылык кесипти алып, мында иштегенине 2 жыл болду. Мекемелерден эмереке буйрутма берилсе, иш көп болот. Азырынча иш азыраак дейт Мирбек. Мен азыркы убакта өз кесибим менен иштеп жатам. Мага берилүүчү 1000 сомдон ашыгыраак жөлөк пулдан тышкары бул жерден 5-6 миң сом айлык алам. Буйрутмалар көп болсо иш да көп болот. Бирок мага окшогон сүйлөй албагандар үчүн иш табуу кыйын, андайлар көп эле. Бишкектин чыгыш аймагындагы бул өндүрүш ишканада 38 жумушчу эмгектенет. Алардын 25-и дудуктар. Мында алар эмеректердин 40 түрүн жасашат. Даяр болгон товарды көбүнчө ири мекемелер алышат. Бизге мамлекеттик заказ жакшы болгон жылдары 8 миллион сомго чейин жылына продукция чыгарып атты ушул ишканабыз. Эми азыр мына 9 айдын жыйынтыгы боюнча 1 миллион 165 миң сомдук гана продукция чыгарып атабыз. Анан жанагы медицинанын жогорку окуу жайы экен, ошолор 1,5 миллион сомго чейин продукция берген тат. Буюрса ушул октябрь айына чечилсе, ошондо жылдын аягы менен 2,5–3 миллионго жакын продукция чыгарабыз. Бүгүн бул ишканага өлкө башчысы Роза Отунбаева келип, мүмкүнчүлүгү чектелген жумушчулар жараткан эмеректерди көрүп чыгып, аларга ар тараптуу колдоолор көрсөтүлүшү керек экендигин билдирди. Небольшие суммы можно находить. Өлкөдөгү болуп жаткан саясий абалга карабай силердин эмгектенип жаткандыгыңар бизди кубантпай койбойт. Бар маселелериңерди акырындык менен чечебиз. Аздан болсо да каражат бөлүп берели. Биз силердин жетекчилик менен өкмөт үйүндө жолугалы, сүйлөшөлү. Силер өндүргөн товарларды сатуу маселеси чечилет деген ойдомун. А мы должны обязательно к вам возвращаться. Мындан тышкары Роза Отунбаева социалдык жактан камсыз кылуу агенттигинин мүдүрү Екатерина Хорошман жана эмгек жана миграция министри Айгүл Рыскуловага аталган коом менен байланышып, аларга ар тараптуу колдоолорду көрсөтүү тапшырмасын берди. Жумушчулардын жеке көйгөйүнө кызыккан мамлекет башчысына майыптардын тобуна карабай, баарына бирдей акча чектелип калганы тууралуу сунуш айтылды. Человек не слышит, говорит, дают третью группу. Человек говорит, не слышит, дают третью группу. Бул маселени карап чыгууну президент социалдык жактан камсыз кылуу агенттигинин мүдүрү Екатерина Хорошманга тапшырды. Иш чаранын соңунда президент ишкананы колдоо иретинде 636 миң сом алуу үчүн азиздер жана дүлөйлөр коомунун төрагасы Мамбет Акуновго сертификат тапшырды. Сизге берип коет. Чоң рахмат. Каражат ушул эле ишканада терезе каалга жасоочу жабдыктарды алууга жумшалмакчы. Андан тышкары азиз адамдар үчүн көк жарык конушунда 90 батерлүү үйдү куруу үчүн чаралар көрүлсүн деген тапшырмасын аны коштоп жүргөн министрлерге дайындады. Жумгалбек Өмүрканов, Бактурсун Дүйшенбеков, Коомдук 1 канал.